Итак, слева от меня боец весовой категории 77 килограмм, рост составляет 180 сантиметров. Мастер спорта по боевому самбо, мастер спорта по ММА, победитель WF Pro Fight 13, двукратный чемпион Москвы по боевому самбо, профессиональный рекорд 3 победы, 1 поражение, 0 ничьи. Команда Select Team. Тренер. Дмитрий Жираев, боевой псевдоним «Гладиатор». Мансура Эркинберг! И его соперник, красный угол, весовой категории 77 килограмм, рост 176 сантиметров. Ему 24 года. Он является чемпионом Республики Таджикистан по вольной борьбе. Серебряный призер Сахтянской области по боксу. Бронзовый призер чемпионата Республики Таджикистан по ММА. Профессиональный рекорд. 3 победы, 1 поражение, 0 ничьи. Команда Soft Fighter. Тренер Абдузуфузов Шафат. Чихон Зада Максу! Эки спортшунун тен ушул жетиштүү түрдө көрсөткүчтөрү бар экен. Демек өзгөчө бөттөшкүт процесс болот. 77 килограммга чейинки салмак чембирдик жана Эркинбек Мансуров туралы айта турган болсок 23 жашта самбонун кармаш уруштуру боюнча башып келет. Ал WF Pro Fight 13 турниринде жеңүүчү атыккан жана көчүрмө самбо боюнча Москва шаарынын 2 жолку чемпиону. Профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүү үчүн жеңишке жетсе, биринде жеңилүү ызасын тартып алган спортчу Select Team спорт клубунда Дмитрий Жороевдин кол алдында машып келет жана кайман аты ушул гладиатор деген экен. Гладиатор эми ушул байыркы Римдеги ушул элдин арасынан чыккан же болбосо ошол колго чукалгандардын арасынан чыккан батырлар болуп, алар аренада батырлар менен же болбосо жаныбарлар менен дагы урушуп келген. Демек гладиатор деген кайманатты Эркинбек Мансуров жөн жерден көтөрүп жүрбөт деп ишенебиз. Дагы Максут Үмүтханзода менен тааныштырып өтөлү. Максут Үмүтханзада 24 жашта тажикстандык спортчу, боюнун узундугу 176 сантиметр. Ал эркин күрөш боюнча Тажикстандын чемпиону жана Санди областынын бокс боюнча күмүш байгесинин дагы ээси. 2018-жылы ММА боюнча Тажикстанда өткөн белдеште жеңүүчү атак алган жана эркин күрөш анын бокска караганда менимче күчтүрөөк көрүнөт чыгар. Канча дагы эми самбо менен ошол барбанын дагы тирешит, бирок менимче Эркинбек Мансуров ошол жерден белдешти бүтүрүүгө дагы толугу менен умтулат жана каршылашынын ушул жерден тартышы керек, болушунча өзүнүн күчүн дагы аябасы керек эле. Бирок Максут Үмүтханзода Үмүтханзода же Үйханзада айтор белгисиз. Ал дагы атаандаштар эле профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп 3 ирет жеңишке жетсе, бир жеңүү ызасын тарткан Абдузуров менимче Абдузуров Шавхаттын кол алдында Soft Fighter клубунда машыгып келет жана чындыгында эле эки спортчунун тең ушул берген көрсөтмөлөрү мыкты жана Эркинбек Мансуров же болсо гладиатор чындыгы эле самбонун чеберлери сыяктуу каршылашын колун ушул кайрып кетүүгө дагы каршы көргөн. Бирок болушунча ушул акылдаттык менен абайлоо менен дагы беттешти өткөрүү зарыл, болбосо каршылашы спорттун бири эмес. Ушул эки турнир дагы машыгып керек болсо ушул бокс боюнча дагы Санди областынын биринчилигин жеңип алган экен. Ал эми эркин күрөш боюнча Тажикстандын чемпиону атыккан Максут андан ары жекеме жеке мынтипи бетме бет бокстошууда каршылашынан ушул жеңилип калып жаткандай көрдүбүз. Бирок анын эркин күрөшү
ушул ордунда. Экен дагы байкодобуз. Демек Максут Үмүтханзода. Үмүтханзода. Азыр каршылашына толугу менен колдорун байлатып алгандан кийин кандай ушул кадамдарга кандай ишеничтүү жүрүштөргө барарындагы байкайбыз. Жеңишке жетүү дагы ой менен келбесин жакшы билебиз. Ашыгышпайт жана бали бали Эркинбек Мансуров мынтип көксөгөнүнө дагы жетет. Чындыгында эле өзгөчө беттешти өткөрүп кое алды. Каршылаштын ошол мелдештин башында эле толугу менен гладиатор өз көзөмөлүнө алганын дагы көргөнбүз. Дагы мынтип азыр Эркинбек Мансуров лашын биринчи раундун бүтөрүнө жарым мүнөттөй убакыт калганда мунтуп үч бурчтук менен дагы жеңип алды. Айтор канча дагы жеңишке ошол ишенимдүү түрдө жеткен гладиаторду биз жеңиш менен чын жүрөктөн куттайбыз. Дагы алдыны көздөй кийинки беттештерди көздөй бет алабыз. Алдыда дагы бизди ушул мыкты беттеш күтүп турат деп ишендире айтсам болот. Об этом бою в первом раунде за 4 минуты 28 секунд удушающим приемом победу одержал Мансура Эркин. 4:28 секундада жеңишке жеткен гладиаторду биз жеңиш менен куттайбыз жана кийинки мелдештеринде ага жеңиштерди алып кетмекчибиз.